Стамбулдо метро курулушунда жер урап 5 адам жабыркады. Стамбулдун Бешикташ районунда метрополитен курулушу жүрүп жаткан жерде кырсык катталды. Бул тууралуу чет элдик басылмалар жазышууда. Маалым болгондой, урап калган топурактан улам 5 адам жабыркады. Алардын 3-өө кооптуу аймактан өз күчү менен чыгып кетсе, дагы 2-өөнү куткаруу кызматтары алып чыгышты. Кырсыктын чоо жайы такталып жатат. Кыйроо жер алдындагы станция платформаларынын биринде болгон. Монтип айдап бартсаң, аварийканы сайып туруп, адамдарга таң каласың, монтип туруп самсага кетип калганчы. Жолдун так ортосуна чоң унааны токтотуп, самса алганы кетип калган. Мындай жоорук кылган айдоочу сот тармакта талкууга түштү. Сиздин оюңузча жазаланыш керекпи? Комментарийге калтырыңыз. Баракелди. Валентина Шевченко жеңишке жетти. UFC'нин эң жеңил салмак категориясындагы чемпиону Кыргызстандын атынан чыккан Валентина Шевченко АКШнын Нью-Йорк шаарында өткөн UFC 322 турниринде мурдагы минималдуу салмактагы чемпион кытайлык Вейлит Шанды жеңип алды. Кармаш кеченин башкы окуяларынын бири болду. Валентина жаңы рекорд коюп, жалпы көрсөткүч боюнча 26 беттеши, 4 жеңилүү ызасы, 1 тең чыгуусу бар. Эске салсак, кеченин башкы беттешинде жарым орто салмактагы чемпиондук үчүн UFC'нин мурдагы чемпиону орусиялык Ислам Махач менен австралиялык Джек Делла Маделана күч сынашат. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер? Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, Москва шаарында рейдтер, массалык кармоолор күч алууда. Андыктан документи жок жүрүүдөн абайлаңыз. Эң башкысы, официалдуу адамдарга кайрылыңыздар. Таза регистрация мыйзамдуу түрдө даярдайбыз. Мөөнөт өтүп кетсе, базадан чыгып кетсе, Сахарова карточка, ДМС, ННН, СНИЛС, ОМС, медкарта, трудовой договор, кара тизмеден текшерүү, деги эле иш кагаздарда кандай көйгөй болбосун, кайрылыңыздар. Байланыш телефону +7 915 126 73 29. Баткен шаарында бекитилген баадан кымбат эт саткан сатуучуларга айып пул салынды. Баткендеги жетекчилер каладагы мал базарга барып, эт багытындагы малдардын баасын жеринен көрүштү. Жетекчилер ошондой эле мал союучу жайлардын ишмердүүлүгүн, кызмат көрсөтүү шарттарында текшерип чыгышты. Мындан сырткары эт саткан дүкөндөрдөгү баалар көзөмөлгө алынып, текшерүүлөр жүрүүдө. Муктаждыкка жараша район жана шаарларда муниципалдык эт дүкөндөрүн ачуу тапшырмасы берилди. Монополияга каршы күрөшүү кызматы тарабынан облус борбору Баткен шаарында уй эти 670 сом, кой эти 680 сом болуп бекитилген. Бүгүнкү күндө бааны ашырып саткан 13 сатуучуга чара көрүлүп, жалпы 39 000 сом айып пул салынды. Аламөдүн районунда Чайнарод менен Шунцы деп аталган комбайналардын айдоочулары мушташып кеткенин милиция билдирди. Чатак бүгүн Константиновка айылында болуп, бейбаштык беренеси менен иш козголгон. Аталган ишканалардын айылдын четиндеги карьерден кум менен шагыл ташуу менен алектенгенин айтышты. Чатак жол талаштан чыккан. 20 жаштагы айдоочу Чүй облустук ооруканага кайрылган. Алдын ала берилген маалыматка таянсак, анын башы жарылып, мээси чайкалган. Желке жагына кан уюп калган. Чатакташкандардын бардыгы милицияга жеткирилген. Чүй облустук милиция текшерилбеген же атайлап жалган маалыматтарды таратуу, коомчулукту адаштырып жана тартип сактоо органдардын ишине тоскоолдук кылышы мүмкүндүгүн эскертти. Биз мындан 3,5 жыл мурун жол кырсыгына кабылып, балам ушинтип баса албай калган. Башынан 3 жолу операция болуп, азыркы учурда аппарат менен жашап жатат. Жашы 4 жашта азыр. Ассаламу алейкум, урматтуу кыргыз элим. Мен уулум Мухаммадты Турцияга операцияга алып барыш керек болгондуктан сиздерден кайрылып, жардам сурап кайрылып жатамын. Бизде акча каражатыбыз жок болгондуктан сиздерден жардам сурап кайрылдык. Биз мындан 3,5 жыл мурун жол кырсыгынан улам, балам башынан катуу удар алып калган. Азыркы учурда баса албайт. Ошо баламдын басып кетүүсүн каалайм, мен дагы көптүн катарында ойноп күлүүсүн каалайм. Кайрымдуу кыргыз элим, жардамыңыздарды аябаңыздар. Ошо балам эл катары басып кетсин. Баланын бир жери ооруса, эненин жүрөгү ооруйт дейт. Сиздерден сурандарым, кайдыгер карабаңыздар, 5 сом 10 сом болсо да жардам берип кетиңиздер. Азыркы учурда балам 4 жашта, өз алдынча баса албайт. Ушу токко жатат.
Буга чейин 3 жолу операция болгон. Мындан алдын дагы сиздерден жардам сурап кайрылганбыз. Баарыңыздардан Аллах таалам ыраазы болсун. Ушу сиздердин жардамыңыздар менен азыр балам кичине аракеттенип жашап жатат ушул жарык дүйнөдө. Азыр башында аппарат менен. Бул акыркы операциясы бизге $45,000 каражаты керек болгондуктан бизден андай сумма жоктугуна сиздерден жардам сурап кайрылдык. Жардамыңыздарды аябаңыздар. Аллах таалам ыраазы болсун баарыңыздардан. Ушу баламдын басып кетишине себепкер болуңуздар. Бардык карта реквизиттер өзүмө караштуу. Эмбанк кымбат деп чыгат. Аяк 3197. Ошол эле номерде оденги Эдин салам дегендерден. Россия өлкөсүнөн котором дегендерге Сбербанк бар 7807 Кундузай деп чыгат. Өзүмө таандык ал дагы өзүмдүн сиңдилерим. Баарыңыздардан Аллах таалам ыраазы болсун. Жардамыңыздарга чоң рахмат. Кыргыздар саналуу эле молар быжырап турганын көрдүңөр. Кордой жакта да. Ушулардын бирөөсү сабап коюптур кыргыздарда. Азыр бирөөсүн тартып бас десек, жумалактап көптөп кетип атат токола. Сөзгө келбейт экен. Бир чоңду күтүп атабыз. Кимди күтүп атат билбейм енді кыргыздарчы. Монтип айдап барсаң аварийканы сайып туруп адамдарга таң каласың, монтип туруп самсыга кетип калганчы. Аябай таң каласың да. Калп эле бузулду деп туруп да. Вообще шоксуң го. Бишкек не болуп бартат? Чоң машина еще. Сон самсы алып атат. Иши бетпеген болуш керек да негизи. Казакстанда окуучу кыз дүкөндүн ичинде заара ушатып жиберген.